Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу ишкерлер! Ишкерлер үчүн жагымдуу жаңылык. Могу сиздер экранда көрүп турган пескоблок чыгаруучу станок срочно сатыкка коюлду. Бул станок жаңы экен. Ээси менин жанымда, сиздерге маалымат алып берейин. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүкүр. Так, пескоблок чыгаруучу станок бул жаңы окшойт, э? Жаңы. Жаңы. Производство кандай булар? Кытай, производство Кытай. Кытайдык, жаңы келген, иштетилген эмес вообще буга чейин, мурда иштетилген эмес, э? Ооба. Станок кандай, комплектпи? Комплект, бүт бар жогу тележка немелери менен бүт бар жогу бар. Тележкалары бар. Запаска. Так, мыносу эмне, мынау мешалка окшойт, э? Мешалкасы бул. Мешалкасы, раствор салат эме кылат, э, айландырганга, э? Так, мынау калыптары. Калыптары бул запаскасы менен калыптары ям. Калыптары запаскасы менен болобу, э? Ооба, Запаска. запаскасы менен. Калыптары размерлери канча болуп калат? Так. Тумбаныкы тереңди, ширинасы 40, 20 сантиметр, 40, 40, 20 экен, э? Ошондой. 40, 40, 20 болот экен. Пескоблоктуку кимиси, тумбаныкы мыносу? Тумба. Так, мунаргысы тумбаныкы. Мына тумбаныкы, пескоблоктуку, э? Пескоблоктуку 40 сантиметр болот экен ширинасы, 15 сантиметр бийиктиги болуп калабы? Высота. Высотасы болуп калат, да, 20 сантиметр мындай кеңдиги болуп калат, да, пескоблоктуку. Ошондо 40ка 15, 20 болуп калат экен, э, пескоблок. Тумбаныкы 40, 40, 80 болот, 20 болот, э, 20. Караңдар. Так, бир эле сайганда иштейт да сразу? Иштейт, ушундай монтажды кылат. Төктөрдү улайт, бир эле басканда иштейт. Жаңы буюм бул. Айтыңызчы, азыр эми стройканын сезону башталган убакыт да ака. Стройканын сезону башталган убакыт. Бир күндө ушул станок менен канча пескоблок чыгарсак болот? Бир күндө балдар иштеп жатыр азыр сезонунда, короче, 400дөн 600гө чейин куйса болот мына ушул күндө. 400дөн 600 даанага чейин чейин куйса болот. Пескоблок чыгарса болот, тумба пескоблок. Анан расцветкаларын кандай кылабыз? Мынау мешалкасыга аралаштырып салып, салып кызылыны, дагы башка түрүнү чыгарса боло берет. Боло берет. Чыгарса болот да. Ошондой. Мына көрдүңүздөр, аябай сонун. Азыр дагы эмелер барбы, анысынан көрсөтөлү. Бар. Бар, э? Шкетте бар. Мынакей, көрдүңүздөр, ушул станок жап жаңы. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу ишкерлер, ким эгерде пескоблок чыгарууну каалап жаткан болсо, жаңы бизнес баштап жаткан болсо, тез арада ушул станокту сатып алыңыздар. Бүт баары комплект. Комплект. Айтыңызчы, баасы канча депсиздер? Баасын азыркы күндө 7,5 миң доллар деп туруп. 7,5 миң АКШ доллары. АКШ доллары. Сүйлөшүү жолдору болот, э? Түшүп бересиздер эми, жакшы клиент болсо, э? Ооба. Ал жагына төмөнкү экрандагы телефон аркылуу, урматтуу көрүүчүлөр, байланышып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Ушул сиздер көргөн пескоблок чыгаруучу станок срочно сатылат. Колдон чыгарбаңыздар, алыңыздар.